Ушу келгенде бир эжебиз катуу ооруп калды. Ошо орозо экен эле. Ошо эмне болуп калды окшойт, кичине кыйналып калды окшойт. Азыр суу ичет, охранадан суу сурап атабыз. Азыр окчулар жиберип коюп, анан биз дагы кетебиз. Эже, скорый керек эмеспи? Жакшы элесизби? Кичине кыйналып калды да. Мындай болбойт да өзү. Туура эмес бул. Орто Сайга барат экен десең. Орто Сай, у пицца фабриканын нарагы өтө алыс. Үйдүн нарагына барат экен эң. Арабтар салган үйдүн нарагына барат экен пицца фабриканын, алыс жака. Эмнеге мындай адамды кыйнайт ушу маршруткалар, а? Зарядтан берип берип ишти кылдырбайсыңарбы, болбосо мындай башкаларга бергиле. Энелери мынтип машиналары менен алып кетип атышат. Көбү кетти мына. Азыр биринчи окуучуларды салып жиберип атабыз. Чыгып атса, о, эң акырында барат экен. Эже, биз бери жактан. Мына бир эже. Сиз орунга эже чыкпайсызбы? Бир видео жасап коелу. Ака, ассалому алейкум. Мына ошо мэриядагыларга айтып койсоңуз, маршрутка боюнчачы, мынтип убара болуп келип, кыздарыңыз, балдарыңызды алып кетип атыпсыз да. Ушуну саат 9га чейин иштетип деп. Мен Куршапта келе атканда чалган бул кызды. Саат 6:30дан бери күтүп турабыз. Ол дагы акелери келип, ата энелери келип салып атабыз мына. Брат, келсең, мына мэрияга кичине кайрылуу жасап койсоң, мындай убары болуп келип, карындаштарыңы, ушу балдарды Алып кетиптир, убара үйдөн келип. Саат 6:30 менен күтүп турабыз. Ошо автобус боюнча саат 9га иштетип койсо, турган жакшы болот эле. Мынтип ооругандан, ой, эже кыйналып калыптыр, ошону үйүнө ала кетчи, а, досум. Мына эже кыйналып калыптыр. Чыгың, эже. Чыгың, сиз эртерээк кетип калыңыз. Акыркысын салып жиберип атабыз, мынакей. Мынакей такси менен мамасы келди. Азыр акыры биз калганыбыз кетебиз. Мынакей. Чыккыла, эч ким калбады мына. Полный таксиге салдык. Рахмат ушу мэрияга. Мынакей. Бир видео кылып койсок, а? Туруп тургула. Туруп туруң. Эже, саламатсызбы? Мына балдарыңыз боюнча азыр биз 6:30дан бери маршрутка күттүк да, кыйналып, анан убара болуп көбү келди, жүздөгөн адамчы. Анан ушу мэрияга айтып койсо, саат 9га каттатып койсо автобустарды. Хотя бы 8 болсо да 8, жакшы. 8:30, а? Автобус хотя бы. Азыр күнгө дагы карап, мейли. Таштаңдар ушу акыбал. Мынакей, ишенбесеңер, мына номерлер, машина. Эми калганыбыз кетти.